Арыбаңыздар, улуу, урматтуу кыргыз элим! Бүгүн мени элчилик чакыртыптыр, укук коргоо кызматкерлери. Мен эч кандай кылмыш кылган жокмун, эч кимден коркпойм. Мына бүгүн элчиликке келдим. Ар ким өз ой пикирин айтканга укугу бар. Азыр бул жакта, элчиликте мен сыйлаган адамдар бар: Аскат Алиев жана ошондой эле Мырза аке. Ошолорду сыйлап, биздин укук коргоо кызматкерлерин убара кылбай келдим. Эч нерседен коркпойм, өзүмдүн оюмда калам, кечирим сурабайм. Урматтуу кыргыз элим, бата берип туруңуздар, бата тилеп туруңуздар. Жаратканым Бакай атабызга берген даанышмандык берсин сүйлөшкөндө жана ошондой эле Манас атабызды колдогондой колдоп, ишиме ийгилик берсин. Бата бериңиздер, сак саламатта туруңуздар. Ассалам алейкум, кыргыз элим! Бүгүн срочно видео кайрылуу кылыш керек болуп атат да. Ушул олигархтарга чуркап аткан жигиттер, тырмакчанын ичиндеги жигиттер, силер ата энеңердин батасын, элдин уулу болсун деген батасын алдыңар беле же бир олигархтардын шестеркасы болсун деген батасын алдыңар беле? Элдин керегине жарап, элдин жүгүн көтөр, ар дайым чындыкты сүйлө деген ата энеңердин батасын алдыңар беле же коррупционерлердин, таможняда иштеп жүрүп миллиондорду кымырган олигархтардын камчысын чап деп, ошолордун астында жугунду кору бол деген батасын алдыңар беле? Бүгүн деген биз же маңкурт болуп астында турабыз, же эл болобуз, же кул болобуз, же укуктуу өнүккөн өлкө болобуз. Ошол эки жолду тандоонун астында турабыз. Ошол ар кайсы олигархтарга, коррупционерлерге шестерка болуп жүргөндөр, бул өмүр кыска, жашоо кыска. Анан бирөөнүн ошентип камчысын чаап, жугунду кору болуп өткөндөн кордук жок эр жигит үчүн. Акылыңарга келгиле. Бизге чейин нечемдеген адамдар өткөн, бизден кийин дагы эмне деген баатырлар өтөт. Бүгүн элди тандап, элдин каалоосун сүйлөгүлө, чындыкты сүйлөгүлө. Ар кайсы бай манаптардын Кыргызстанды кул кылабыз, маңкурт кылабыз деп аткандардын камчысын чаппагыла деп чакырып кетет элем. Кийинки кайрылуу ажобуз Сооронбай Шариповичке. Сооронбай Шарипович, болду эми, токтотуңуз, уят. МВДга болобу, ГКНБга болобу, айтыңыз эми, ар кимди жетелеп барып эле кечирим сурата бергенде токтотсун. Эмне, эл өзүнүн ой пикирин айтканга эмне, укугу жокпу? Ал ооз учунан кечирим сурап койгону менен баары бир ниетинде нааразычылык бар да. Кандай силер күчкө салып эле ар кимди кечирим сурата бересиңер? Сооронбай Шарипович, мындай дизлайктарды, мындай лайк кылып койгонго дагы азыр дагы кеч эмес. Абийириңизди дагы элдин алдында сактап калганга кеч эмес. Айтыңыз, ошол МВДга болобу, ГКНБга болобу, ар кимди кечирим сурата бербесин. Бул деген элдин маанайы, бүтүндөй элдин жагын жаба албайсыңар. Сооронбай Шарипович, мындай дизлайктар, ушундайыңарды токтотпосоңор, момундай дизлайк болот да жакындачы. Эртерээк эсиңерге келгиле. Дагы баардык күч түзүмдөрүнө дагы кайрылам: ар кимди кечирим сурата бергенде токтоткула. Баарыбыз бүтүндөй кыргыз элин коркутуп бүтө албайсыңар, баардыгын коркутуп бүтө албайсыңар, баардыгын камап да бүтө албайсыңар. Күч бирдикте, коркпогула, баары жайында болот. Ассаламу алейкум рахматулла баракатуху! Урматтуу кыргыз элим, урматтуу мекендештер, бүгүн Кыргызстанда өтө оор жана өтө кыйын учур болуп турат. Биздин кыргыз элибиз күндөн күнгө саныбыз азайып атат. Ушул видеону мен атайын тартып, Атайын кайрылып кетейин деп чечтим. Аякы убакытта көп адамдар сын пикирлерин айтып, жөн эле отуруп сүйлөп сындагандар көп болду, дагы деле болуп жатат. Мен чакырып кетет элем: сындагандар ким эмне кылбасын, ал Алла Тааланын жанына барганда баары жооп берет. Баарыбыздын башыбызда, баарыбыз жооп беребиз. Алла Таалам сүйгөн пенделерин алып кетип атат. Орчундуу суроолор көп экономика, политика жагынан. Бирок бүгүнкү кезде биз баарыбыз бири бирибизге кол кармашып, жылуу сөзүбүз менен, туура дубабыз менен жаштарга туура багыт коюп, жаштарга туура мотивация берип, ушундай видеолордон көбүрөөк чыгарып, бири бирибизди колдоп, дуба кылалы. Жөн эле сындап отурган бекерчилерге айтып кетет элем: алып чыккыла чөнтөгүңөрдөн акчаңарды. Азыркы күнү баатырлыгыбызды, намысыбызды кыргыз элибизге, жерибизге күйө турган маал келди. Азыр көрсөтөлү, азыр болбосо качан көрсөтөбүз? Кыргызымда жакшы сөз бар: «Көп түкүрсө, көл болот» деп. Мисал болуп кетип, жакында эле мага Орусиядан бир иним, тааныш эмес экенмин, Инстаграм баракчасына жазып: «Иним, байке, мен сизге ишенет элем, биз бир аз акча чогулттук элек». Ушул балдар Москвада иштейт, Россияда грузчик болуп иштейт, шопур болуп иштешет. Айлык маянасы 10 000 рубль. Биз ушу кайдыгер карабай 300 рубльдан чогултуп жөнөтөлү деп чечтик. Альхамдулилля дедим, сендей кыргыз балдары бар экен силердей, мен сыймыктанам. Жөн эле сага бирөөнү айтып коюш, ким аркылуу бериш керек, аманатты кандай кылыш керек деп айтпастан, сен ушинтип кайрылыпсың. Ар бир группа болобу, ар бир сага окшогон патриоттор болобу, ичи таза, кыргызым деп күйгөн балдар болобу, ошол Орусияда өзүңөр кыйналып, кичине акчага маңдай териңер менен таап жүрсөңөр дагы, кайдыгер карабай ушу кыргызыма деп акча жөнөткөн атыпсыңар деп, биз дагы кошуп, мына Америкада Дастан деген иним бар, мен, ар бир эле группаларга, Якутиядан балдар чогултуп атат, баарына кошулуп, биз да ушундай салым кошолу деп. Жөн эле сүйлөп отура бербестен, жөн эле сындастан эмес, азыр политика, экономиканы коюп, кыргыздын санын сактап калыш керек, көбөйтүш керек, кыргызым аман болсун деп биз ошондой иш, чоң иштерге биз катышкыбыз келет. Анткени биз алыс жүрсөк дагы, кандай гана кыйналсак дагы, Кудайыма шүгүр, колу бутубуз бар, көзүбүз көрөт, Алла берген денебиз бар. Күнү түнү иштесек дагы, биз көп түкүрсө, көл болот дегендей, өз салымыбызды кошолу деп чуркап жүргөн убакыт бул. Кээ бир адамдар ушул убакыттан пайдаланып, көбүнчө политиктер, өздөрүнүн атын чыгарабыз, кийин депутаттыкка барабыз, кийин президенттикке барабыз деп чуркап жүрүшөт. Ага деле мейли дейсиң. Кандай гана болбосун, кыргыздын санын сактап калалы, кыргызыбыздын сапаттуу, ынсаптуу кыргыз элибиз аман болсун, эч качан оорубасын. Баарыбыздын башыбызга келип отурат, баарыбыз кыйналып аткан азыр учур болуп атат. 2 күн мурун премьер министр өзүнүн баракчасына жазып чыкты, экинчи толкун болот деп. Мен айтат элем, Америкадагы ушул доктурлар менен да маектешсем, алар да айтат: бул азыр өтүп аткан толкун бул башы, азыр оору жайылып атат, экинчи толкунга да даяр болуш керек. Бул дарыгерлерден баягы доказано да, бул эме баягы, бул ушундай волна болот, ушундай толкун болот деп айтып кетишти. Мен эмнени айтат элем: баарыбыз бир болуп, кичинеден болсо да жаныбыздагы ушу кыргыз элибизге, алыс жүрсөк дагы, алысты жакындай кылып, ушул бир кыргызыбызды ар бирөөбүз бирден бирден сактап калсак, анда биз ушул ата бабабыз калтырып кеткен тарыхыбызды, ата бабабыз калтырып кеткен жерибизди, Алла Таалам берген кыргыз элин, негизи адам баласын сактап калабыз. Биринчи бирдеке кылаарда өзүңдөн башта дейт. Альхамдулилля, Кудай жолуна деп иш кылып келатабыз. Бирок азыр баарыбыз эле. Мына дагы бир балдар бар, мага жазып атышат: «Биз кредит алдык элек». Эмнеге алдың эле десем, кредит алып акча жөнөтүп атабыз, өзүбүздүн акчабыз жок. Биз башыбыз аман болсо, биз ал кредитти жабабыз. Бирок кыргыз элим, жок дегенде бешөөнө жете турган дары дармек жөнөтсөк, бешөөнүн бир жанын сактап калабыз деп. Ошол балдарга мен таазим этем, мен тизелеп рахматымды айтам кредит алып, ошентип жөнөтүп аткандарга. Ар бирөөбүздүн шартыбыз бар. Колубуздан келишинче, достор, баарыбыз азыр көп сүйлөбөй, ишке өтөлү. Политика, экономика күтө турат, бирок адамдын жаны күтпөйт. Кээ бир айылдарда апаларыбыз, аталарыбыз бир дары дармеги жок отурат, бир кичинекей кислород, 550 доллар турган кислороду жок өтүп кетип атат. Адамдын саны азайып атат. Биз өзүбүздү жакшы жагынан, мотивация жагынан, акча жагынан чөнтөгүбүздөн чыгарып берели, достор. Азыр экинчи толкун болобу, болбойбу, аны бир гана Алла билет, бирок биз даяр болушубуз керек. Бул ушундай оору экен, билинбей туруп адамдарыбыз өтүп кетип атат. Мына өзүмдүн мен жакындарым дагы өтүп кетти. Сабыр кылабыз, келе жаткан муунду ойлойбуз, кичинекей балдарыбызды ойлойбуз, Кыргызстандын келечегин ойлойбуз. Согушта да мындай болгон эмес, бирок биз күчтүүбүз, анткени биздин жүрөгүбүздө ыйман, биздин оозубузда биздин.